Саламатсыздарбы? Биз профессор Кадыралы Коңкулбаев менен маегибиздин экинчи бөлүгүн баштайлы. Жанагы жерден келип Казадойдун китебине токтолгонбуз. Ал ошо китебин мен окуп чыккам, орусчасын кыргызчага которулду, азыр түркчөгө которулду деп атат, э? Бир кыргыздын тарыхына же кыргыздардын бир түзүлүшүнө же бир тилине каршы бир дагы ой жок, сөз жок. Hiç nesi yok da karşı. Ay birok neydir bizim kırgız tarihçılarımız gevir. Aga karşı çıkıp atışat. Bu lemni bir yaka gelgeset, bu lem için cazat, bu özü tarihçı emes degen sayaktu. Emni için uçunday olu atat sizin oyunuzca? Emni balkın bu davır mezgildin natijasıdır. Men anda tiginde münday degen polemikaga girişim gelbet. Бул мындай да менин пикиримче кыргыз элинин тарыхын ким жазса жазсын. Бирок аң сезимдүү тарыхый чындыкты калыбына келтирүүгө салымы болсо биз андай адамдарды өзгөчө өзүбүздүн кыргыздардын ичинен чыккан окумуштууларыбызды, аалымдарыбызды абдан колдошубуз керек. Ал эми чет элдиктер ден ушундай чыкса, мисалы үчүн кыргыздын тарыхын байыртадан бери жазып жүргөн Сергей Киселев. Түштүк Сибирдеги мыкты археолог, өзүнүн окуучулары менен кандай мүмкүнчүлүктөр жасаган. Ошол аракеттер бүгүнкү күнгө чейин Новосибирскиде окумуштуулар тарабынан канча муун, мисалы үчүн Худяков, Бутанаев, дагы башкалар көп жумуштар жасады. Сковлев, Митко, бир топ адамдарыбыз бар да, мыкты адистер бар. Буларды чын-чынына келгенде ага чейин мисалы үчүн Радлов, кийин деген Бартель, алардан кийин Сергей Ефимович Малов, Баскаков, Эдуард Макарович Мурзаев, географ. А кийинкиле учурда мына Эдгем Рахимович Тенишев, Игорь Валентинович Кармушин, Анна Дво деген сыяктуу орустун окумуштуулары. Ал эми өзү түбү Ооганстандык өзбектерден болгон Назиб Шахрани, азыр Америкадагы Висконсин университетинин ардактуу мындай ординариус профессору Рахманкул хандын жанында 2 жыл бою Улуу Памирде 2 жыл бою жашап, Рахманкул хандын кыргыздарынын жашоосун ине жибине чейин билген киши. Мен өткөн жылы барып Висконсинге барып Назип агабыз менен абдан маек куруп баарлашып, ал кишинин чайын ичип келдик. Юлай Шамилоглу. Юлай Шамилоглу кыргыздар менен түздөн түз байланышпаса дагы, ал мынакей Алтын Ордо кыпчактар жөнүндө, мына азыр кыргыз тарыхы жөнүндө абдан жакшы билет. Ал биз аябай көп замандан бери аябай мындай абдан жакынбыз. Биз Астанада дагы 4 жылга жакын чогуу иштештик. Ал Назарбаев университетинде казак тили жана түркология кафедрасын жетектеп келе жатат, көп жумуштар жасап атат. Мына ушундай мисалы үчүн Түркияда Ахмет Бижен Ержыласын деген бүгүнкү күндүн дуаен бир эң мыкты түркологу, кыргыздарды аябай жакшы изилдеп неметкен Осмон Фикири Серткая, азыркы Бурсадагы Улуудак университетинин профессору Жеңгиз Алжылмаз. Азыркы Жеңгиз Алжылмаздын окуучусу, ал менин да окуучум катары эсептесек болот. Сибирде, муну Саймалуу Таштагы экспедицияларда чогуу жүрдүк. Азыркы Түрк тил курумунун, Түрк тил академиясынын президенти Осман Мерт деген жигиттер көп кызмат сиңирген мыкты түркологдор дүйнөнүн ар жагында бар. Мисалы үчүн мындан 2 жыл мурда жарыяланган Франкфурт университетинин ардактуу профессору жашоо кайып калган Ларс Йохансондун
Kökük деген 600-700 беттен турган бүт түрк элдеринин азыркы түрк тилдери боюнча жазган фундаменталдуу эмгеги англис тилинде. Бул эмгектерден көп нерсени биз алышыбыз керек. Анан кийин мен ушул жерде сөз келип калды окшойт. Менин окуучум азыр Эларалык Түрк Академиясында ошо илимий кызматкер болуп иштеп жүрөт. Азыр ошол Каспийдин жээгиндеги бир жакшы экспедиция уюштуруп 5-апрелден 15-апрелге чейин Оғуздар менен Кыпчактардын Каспийдин ар жак бир жагындагы байыркы маданияттарды изилдеп жүрүшөт. Академиянын азыркы президенти Шахин Мустафаев мырза мененчи. Бул мисалы үчүн 2 томдон турган Нурдин Усейевдин Кыргыз Каганат доорундагы Энисей жазма эстеликтерин тили жөнүндө 2 томдук эмгеги жарыяланды. Бул эмгектер каалайбызбы, каалабайбызбы кыргыз таануу илимине кошулган чоң нерселер. Андан сырткары мен 2 окуучум менен ошо Нурдин Усейев, Негизбек Шабданалиев деген окуучулар менен ошол түштүк Сибирди көп жыл кыдырдык биз. Канча экспедицияларда болдук. Кыргызстан боюнча да экспедицияларды кыдырдык. Анан ошондо топтолгон биз 700'дөн ашык Орхон Энисей жазма эстеликтерин материалдарын баарын чогултуп, Атлас древнетюркских письменных памятников деп биринчи томун орусча чыгардык элек. Ал китеп Кыргызстанда адистердин жоктугунан ба анчалык кепке алынган жок. Бирок чет дүйнөдө аябай жакшы бааланды. Мисалы үчүн Осман Фикри Сертқая ошол Түркиянын президентине кат жаздым деп мага кат жолдоду. Анда дейт ушул кадыралуу Уңкубаевдин окуучуларынын мооруки жазган эмгеги бул түркологиядагы бир жаңы кадам. Буларга көңүл бөлүш керек, сыйлаш керек деген сыяктуу өзүнүн пикирин билдирген экен. Бизге сыйлаган деле кереги жок, бизге деген ошондой пикирлердин пайда болгону абдан нерседе. Эми Кудай буюрса биз ошол эмгегибизди азыр 7 том ар бири 400 беттин тегерегиндеги китептер абдан түстүү чыккан. Ошол китептерди эми орусча эмес, биз түркче жарыялоону чечтик. Ошо 7 томду бирден Кудай аманчылык болсо бир жакынкы убакыттарда, жылдардабы 7 томду бир чыгарсак, бул бүт түркологияга, ошонун ичинде кыргыз таануу илимине бир салым болот деген жакшы ниетибиз бар. Мен эмне себептен айтып атам буларды? Себеби жазма тил бул мамлекеттүүлүктүн эң башкы белгиси. Жазма тил аркылуу мамлекет башкарылат. Мына бүгүн биз кыргыз тили мамлекетибиздин тили деп конституцияга жаздык. Мына өткөн жылы аябай жакшы саясий эрк болду. Мына эки тарых илимин Кыргызстанда өнүктүрүү боюнча президенттин жарлыгы кандай тарых боюнча кандай саясий чоң эркти билдире алсак, өткөн жылкы жогорку кеңеш бекиткен кыргыз тили боюнча конституциялык мыйзам бул андан бетер дагы чоң саясий эрк болду деп мен айта алам. Демек булар укуктук жагынан биздин тарыхыбыздын калыбына келтирүүгө биздин кыргыз адабий тилинин мамлекеттик тил катары колдонулушунун укуктук негизин түздү. Саясий эрк билдирилди. Эми кептин баардыгы анын экөөнүн аткарылышында турат да. Аткарыш үчүн эми жанагындай жана өткөндөгү сөздүн башында айтып кетпедикпи? Жөө жүрчөлөк тыгылышып автобуска түштүк. Жаркыраган стадиондорубуз, дагы башка нерселерибиз курулуп жатат да баары жок. Демек биз эми ошолордун баардыгын иштете турган эл чарбасын өнүктүрө турган адистерди
тарбиялоого көңүл бөлүшүбүз керек. Ал эми руханий жан дүйнөнү дагы мыкты болушу үчүн бизге мыкты адистер керек. Азыркы Кыргызстандагы окумуштууларыбыз бар, бар эле жок дегендей мындай деп эле куручөп менен ооздо арчи бербешибиз керек. Кудайга шүгүр, биздин аябай мыкты окумуштууларыбыз, агаларыбыз, эжелерибиз, карындаштарыбыз бар. Эми мына азыркы жаштардан караганда ушунчалык мекенчил, ушунчалык кыргыз дегенде жан дүйнөсүн берген жаштарыбыз дагы көп. Ошолорду көрүп мен абдан кубанам. Буларга деген мамлекет жакшы мүмкүнчүлүктөрдү жасаш керек. Эгер мүмкүнчүлүктөр болсо, мисалы үчүн укуктук негиздери, саясий негиздери болду. Эми буларды каражат жагынан колдоп, уюштуруу жагынан колдосок, бизде ар тараптан Кыргызстандын эл чарбасын, индустриясын, айыл чарбасын дүйнөгө тааныш үчүн, мисалы үчүн Кыргыздын башка мамлекеттерге караганда экологиялык тазалыгы, кыргыз элинин толеранттуулугу, сабырдуулугу, жаңылыкка ушундай жакындыгы, жаштарыбыздын мен кечээ эле менин бир инилерим Америкада бул электроника боюнча Сиэтлде Вашингтон университетинде окуп атыптыр. Ошол бала 150 000 доллар карыз алып, мен бүткөндө иштеп таапырым деп окуп атат. Ошол учурда ошол проекттерге кошулуп алып, жанындагы багып, демалыш күндөрдө маркетте жардамдашып жан багыш үчүн бүт аракеттерин жасап аябай жакшы окуп атат, окуп атыптыр да. Кечээ атасы көз аңгеме куруп отуруп, баракелди дедим. Бул андай аты Ислам Орозалиев деген Нурдин деген инимдин уулу. Мындай балдар аябай көп да. А ошонун эле агасы мындан 2 жыл мурда кескелдирип эмне себептен куйругун кесип салган 5-6 окумуштуу менен Дубайдагы Абу-Дабидеги Америка университетинде ошону аныктап чыкты. Эмне себептен куйругун кесип салат деп таң каласың да. Эмне үчүн кесет экен? Ошондой бир нерсеси бар го, мен да көп механизми бар да. Ошону аныктап чыгыптыр да. Жана ушундай балдарыбыз бар экен да. Ооба. Жанагы Казадойдун китебинен баштабадыкпы? Түркчөгө которулуп атат азыр, э? А, ал Казадойдун китеби Бөкөй Конокбаев деген Манас университетин бүтүргөн Кытайга учурунда мен магистратурага жибердим эле. Кытай тилинде магистрдик диссертациясын жазып келген. Анын диссертациясы түрк тилдериндеги китаизмдер. Ошол эле докторлук диссертациясы катары азыр Түндүк Кипр Түрк Республикасында Гирин Америка университетинде иштеп, Кытай тили адабиятына сабак берип жүрүп бизге келди. Азыр ошол жигит Козодойдун Виктор Ивановичтин Эренек боюнча китебин түркчөгө которду. Которуп бүттү. Которуп бүттү. Бир канча күндүн ичинде ал китепти мен Түркияга жиберем. Түркиядагы чыгара турган академиялык мекеме уюмдар менен макулдашылган. Бул китептин демөөрчүсү катары эл аралык медицина университетинин куруучусу академик Кубанычбек Жумалиев каражат жагынан жардам берип ошол которулду. Эми Кудай буюрса Анкарада чыгат. Эмне себептен биз муну котордук? Себеби мына бирки илимде ар кандай көз караштарга жол берилиш керек. Бирдей эле болуп меники туура дей берген бул жаңылыш бир метод да. Адам болгондон кийин ар кандай көз караштар болот. Илимде дагы ушундай ар түрдүү көз караштарга жол берилиш керек. Эмне себептен муну которулду? Себеби жана айткандай бир 100 жылдын ар жак бир жагындагы мезгилдеги кыргыз элинин саясий тарыхы, мамлекеттүүлүк тарыхы жөнүндө концептуалдуу
tarihi jönünde söz bolup atat. Al jerde kitepte jana kitepte. Oo, kitepte. Anan keyin mana Azır Eymanın 2-nji kitebin abdan aktivdi jazıp atat. Ja Facebook'targa jazgandarına karaganda al kitebin 3-nji bölügün bütüp bul jaraktakı Kozodoydun eng başkı жетишкендиги катары мына историография деп коёт го. Ким кыргыздарды качандыр бир учурларда кимдер кандай изилдеген? Ошондо кандай көз караштар пайда болуптур? Кундар доорунда кыргыздар жөнүндө эмне бар экен? Кытай тарыхнамаларынын эмне бар экен? Бичүрүндүн Кытай тарыхнамаларын которгондо кандай маалыматтар бар экен? Ар түрдүү окумуштуулар кыргыздардын тарыхы жөнүндө эмнелерди айтып атат? Аны ал деген кызык жагы Kızık çağı Enisey Kırgızlara deyip tarihi çağdan gönüp kalan uşul uçurdakı, öz uçurundakı bu at bolgon. Enisey degen boyunda uşul kichinekey regiondun tabılgandıktan al emi azırkı maalımatlar arağında men özüm dele güyüp oldum uşul. Ketigin Mongoliyadan Macaristan'ga çeyin, Yakutiyadan İran'ga çeyin aymaktın içinde Kırgız degen at Kırgızlardan kalan madani, ruhani esteliktir var da. Misal üçün Mongoliyada jürgende men ayrım oşol mongolistlerden uktum. Kızık deyip Kırgızlardan Mongoldordun jomoktorunda baldardı korkutkanda Kırgız geledip de korkutavuz deyip. Ha biz de geçende biz aileler için oyduk o ailelerde. Ой, орыс келет атты бизди соратып чылды, унчукпай. Орыс келет атты тыйылып калчы элек. Ошондой жомоктор бар экен монголдордо. Монголдор ошо деп кыргыз келет атты деп коркутат экен балдарын, э? Балдарын. Андан кийин деги эле кыргыз маданияты жөнүндө укмуш маалыматтар бар да. Жана якуттарды айттык, андан кийин мына Алтайдын ичиндеги Какасиядагы, Тувадагы деги койчу музейлерине кирсең андан беш бетер. Ар жеринде кыргыздын немелери бар да. Мен ушул жерде дагы бир кайталап айткым келет. Мынау түндүк Какасияда Алтын көл деген көл бар. Алтын көлдүн жанагы Барысбек калгандын эстелиги ошол жерден табылган. Жердин астында көмүлүп калгандачы. Аны алып келип Мартьянов деген ботаник, гербарий чогулткан киши Минусинск деген шаарга музей курган. Бул 1876-78 жылдарда кызыл кирпичтен спонсорлорду, көпөстөрдү ушакта жүргөндөрүн акчасы болуп курганда, ошол жерде Енисей кыргыздарынын кыргыз каганатынын эстеликтеринин көпчүлүгү топтолгон. Ал жана орусча Телецкое озеро деген ошондой ал. Жок, Телецкое ал Телецкое жок. Какасияда мен адаштырып турмун, туура айтасыңар. Ал жактагы көлдүн аты неме? Ызык көл. Мен Ызык көлгө бардым. Түндүк Какасияга Бутанай экөөбүз бардык. Мына Ызык көл дейт. Барысбек калгандын эмеси ушул дейт. Анан ошол Ызык деген сөз бул байыркы кыргыз тилинде сөз ортосунда азыркы ыйдын ордуна З тамгасы З тыбышы колдонулган. Анда ыйык болуп калып атат. Ыйык көл. Ыйык көл. Ыйык көл деген сөз. Ошон эле кыргыздар ошол Ызык көлдөн бул жакка көчүп келгенде Ызык көл деп атаган. Себеби биз азыркы ысык сыга өтүп кетип атат, бу адаптация болчу. Ысык көл, горячее озеро, тёплое озеро деп орусча которуп жүрбөйсүзбү? Муну Садыбакас Өмүрзаков агай абдан мыкты географ, кыргыздын эң мыкты окумуштууларынын бири Садыбакас агай абдан жакшы жазган. Бул ысык көл, горячее, тёплое озеро эмес, бул ыйык көл депчи. А чынында эле жанакы Ал ыймак Исиккуля деген кинодо кыргыздар баягы качып келип турганан кийин көлгө келгенде бир кыргыз ошого кирине азыркындай эмесин колун жууп кинти. Колун жууп неме деп атпайбы? Ыйык катары неме деп атат? Жанагы кайын дегенди кадың деген сыяктуу. Ошо сыяктуу да. Эттошуп кеткен. Оо, эттошуп. Анан кийин мына бул жагдайлардын баардыгы кыргыздар жөнүндөгү
түшүнүктөрдү биздинки жанакы буга чейинки Кыргызстанда жазылып кеткен тарых китептерибизди ревизиялоо ошолорго алымча кошумчаларды киргизип, мына бирке президенттин жарлыгынын натыйжасында башталгычында бир концепцияны иштеп чыгып комиссия. Ошол ишке уже чечим биринчи жыйында чечим кабыл алынды. Азыр концепция боюнча комиссиянын мүчөлөрү өз сунуштарын берип атышат. Ошол концепциянын натыйжасында көп шашылбай бир томдук бир китепти жазып, себеби бул тарыхты тактоо ошол боюнча мындай илимий далилденген тарыхты жазып бериш үчүн эң биринчи иретте эмнеге керек булар? Эң биринчи иретте биздин үй бүлөдөн башталган балдарды, жаштарды тарбиялообуз мектептерде, техникумдарда, жогорку окуу жайларындагы бүт окуу китептерин кайра жазып чыгуу керек. Илгерки саясат кирип кеткен жерлерин тазалоо керек. Калпыс калып кеткен жерлерин буларды жок кылыш керек. Менин эсимде бар, 1986 жылы Советская Киргизия менен Советтик Кыргызстан гезитинин баш макалалары чыккан. Енисей кыргыздарына азыркы Алатоо, Тянь-Шань кыргыздарынын эч кандай тиешеси жок деп. Мына саясат. Ошолордун баары азырга чейин жүрөт да. Анткени жанагы Виктор Иванович Казадоев айтып атпайбы? Ой, бул бир эле эл, бир эле эки бутагы деп. Анан дагы мисал келтирип атат жана китебинде Эрнек жөнүндөгү китебинде Казадоев. Силердин 1984 жылы чыккан азыркыга чейин ошо күчүндө да жанагы чоң кызыл китеп жанагы Кыргызстандын тарыхы дегенде эмени Барсбекти өлтүргөндө чабуул кылып жана гүлтегиндер белгисиз аз деген жигит аларды адаштырып тоодон мен жолду көрсөтөм деп 10 күн адаштырып жүргөн деп. Эми ал анда кыргыздын баатыры болуп атат да. Тигилерди кол салып келатканын көрүп, аларды мен жол көрсөтөм деп адаштырып 10 күн айлантып жүргөн экен. А силердин тарыхыңарда ал предатель деп жазылып турат деп айтып атпайбы? Эми андай кызык нерселер көп. Менин окуучум Нурдин Усаев кыргыз этнонимнин тарыхы боюнча бир жаңы пикирди ортого салып атат. Кыргыз деген аттын бүт дүйнөдөгү элдердин жарыяланган эмгектериндеги кыргыз деген аттын учурашы жөнүндө кандай түстү, кандай түрдө учурайт, кандай маанини туюндурган нерсенин баарын китеп кылып жазды. Кудай буйруса жакында мен ушуну редакциялай баштайм. Ошондо элибиз көп нерсенин көзү ачылат. Анан кийин бул чын эле Барысбек Кагандын эстелигин ошо Алтын Көлдөн табылган эстеликти азыр Алтын Көл деген бул жанакы Алтайдакы Телецкое озеро Алтын Көл деген жана адашып кетпедимби? Ошол Алтын Көлдү башынан аягына чейин 73 километр экен. Эң кеңиш жери 16 километр. Ошонун деген этек жагынан жанакы бий деген суу агып чыккан жагынан эң башына чейин кайыкка түшүп алып менин экспедиция менен биз башына сүзүп бардык. Керемет көл. Алтын Көл деген көл. Анан кийин Төөлөс көлү деп да аташат. Себеби Төөлөс. Төөлөстөр азыркы Алтай элинин курамында ошонун баш жагында Төөлөстөр жашайт. Ошондуктан Төөлөс Телецкое озеро деп да коюшкан. Эми бул нерселердин баардыгы жер суу аттарын изилдесең деле кыргыздын аймагы аябай кең болгондугун мамлекеттүүлүгү тарыхый жактан саясий жактан байланыштарын абдан ар тараптуу болгондугу жөнүндө маалымат берет да. Мисалы үчүн азыркы Кавказ Республикасында Чүй тракты деген бар. Жана Чүйө деген дарыя. Анан кийин Чүй дарыясы деген бар. Андан бери келсең азыркы Алтай Республикасынын тетип Кош Агач деген Монголия менен Тува менен чектешкен жагында чоң Чүй деген өрөөн бар.
аябай чоң өрөн. Кыргыздын эстеликтери бар. Мен бир эмес 2 жолу экспедицияга барып көрдүм. Теленгит деген элдердин маданияттарын көрүп, ошол жерде кызык нерсеси. Мына биз жайлоодо биздин апаларыбыз козунун, койдун, эчкинин немелерин, карындарын шамалга кургатып коюп, жакшынакай тазалап туруп, анан ошого деген май куят. Ал тиги 6 айларда мөөндөн бир ошону кургатып май куярат. Таң каласың, кадимки мөөн, аларда эле мөөн. Баары жакы жанагы ким дагы ошентип айтып атпайбы, казадой, силер жөн эле кичинекей эле Енисейди албай, жалпы айтканда кыргыздарды деп, Енисей кыргыздары дебей, Сибир кыргыздары деп жалпы бүт ушул аймактын баарын ээлеген. Бул жерде ушул бир нерсеге менимче көңүл бөлө жүрсөк да, биринчиси Енисей кыргыздары деп аталган нерсе бартелдик, мисалы үчүн ошол учурдагы, ошол доордогу кыргыздар жөнүндөгү маалыматтарга тарап Енисей кыргыздары ошол аймакта жашаган экен деген түшүнүк пайда болгон да. Ал эми Козодойдун эмгегинде бүт Сибир региондагы кыргыздар жөнүндө маалыматтар тарыхый историографияны караганда ошондой чыгып атат да. Аларды абдан чоң аймакты чоңайгон деп. Эми мен дагы айтар элем. Биздин убактыбыз 1-2 мүнөттө эле калды. Түркология илиминин дагы өнүгүшүндө балким келечекте Алтай кыргыздары деген дагы чоң, дагы кенен аймактагы, себеби алтайистика деген илимде кыргыздардын абдан чоң ролу болгон. Балким ошондой деген түшүнүк дагы пайда болушу ыктымал. Себеби илимдин өнүгүшү менен маалыматтар чогулуп, жаңы түшүнүктөр пайда болуп атат да. Бул тарыхтын эң башкы нерсеси болгон нерсенин калыбына келип туруу. Бул оңойго турбайт. Ошондуктан убактыбыз 1-2 мүнөттөй калды. Жанагы түркчөгө которулуп атыптыр. Кыргызчага да которулбады. Которулду эмеси чыкты. Чыкты. Аз убакыт ичинде которуп жиберишти, жакшы кылып. Эми бул жерде ошо аз убакытта которгон Тойбос фирмасына анын ээси Мырзабек менен анын жубайы Айзат деген кызыбызга ыраазы болушубуз керек. Назгүл Осмонова деген дагы бир кыздарыбыз таза кыргызчалатып жиберишти. 2000 тираж, баардыгы 10000 тираж менен чыкты да. Ошондуктан эми түркчө дагы чыкса, дагы кеңиштесе, дагы бир азыркы жаштар бул тарых деген илим, илимдин өзү маалыматтардын системага түшкөн жыйындысы да. Минтсек болобу, Казадой, баягы Бартольд, Радлов, Абрамзондордун эмесин улантып атат деп тажрыйбасы. Сөзсүз түрдө. Сөзсүз түрдө. Сөзсүз түрдө. Анткени ичинде эле эч бир саясатка эметпей. Мен ар кандай да айтып атышат, бирок эч кандай саясат жок. Таза илим болуп атат. Эч илимий гана маалыматтар. Мен билгениме, окуганыма карагандачы. Анан каршы Кыргызстан тарыхына, кыргыздардын өзүнө, эч кандай тилине эч бир зыяны жок таптакыр. Эч кандай зыян жок. Козодойдун эмгегин биз баалашыбыз керек. Экинчи китеби чыкканда андан дагы үйдө болот. Дагы бир маалыматтар мыкты болот го деген ойдомун. Эми деген кыргыздар мына эки жарлыктан кийин каражат бөлүнсө ойлонуп, кадрларды даярдап, экспедицияларды уюштуруп, фундаменталдуу эмгектерди жазды деп атпайбы? Ошолорду даярдаш керек. Келечек мына ошондо турат. Ооба. Рахмат сизге. Бизде конокто профессор Кадыралы Конкубаев болду, тилчи, түрколог. Рахмат сизге. Рахмат сиздерге. Саламаттыңыздар.